бактылуу кылуунун бардык формуласын бардыгы айтышат. Бирок эмне үчүн бактысыз кылуунун формуласын айтышпайт. Бизде эмне бактысыз кыла турматы мекенешим бир эле нерсе, бул салыштыруу. Интернетте паланча блогер аялына мынандай машина белек кылыптыр, 101 роза бериптир, мындай нерсе кылыптыр, сен неге кылбайсың, Швейцарияга алып барып келиптир, сен айтор өзүн ошого салыштырат дагы, анын ичинен кайгыра баштайт да, кыжалатып баштайт. Эмне үчүн мында болуп атат, менде эмес? Эмне үчүн күйөөм мындай таппай атат? Эмне үчүн аны бул жака алып барбай атат? Айтор салыштыруу өтө жаман нерсе. Бүгүн көптөгөн ажырашуулардын себеби ушу интернеттеги мактануу болуп атат да. Жеген нерсең менен мактанма деп мен кайра айтам. Бүгүн ресторанга болобу, кафеге барабы, айтор кайсыл жерге болбосун, бир эле тамак эми куддум ошол бир эле заводдон ушу ашканадан ушу үчүн тамак чыкканбы айтор билбейм. Ал жагынан тартат, бул жагынан тартат, айланып тартат, тегеренип тартат. Жегениң менен мактанба, бул уят нерсе, уят көрүнүш. Дароо туалетке түшүп кете турган нерсе менен мактанасыңбы? Алган билимиң менен мактан. Кулк мүнөзүң менен мактан, адеп ахлагың менен, жатаган Кураның менен. Эми мактанышка арзый турган нерселер да булар. Жегениң менен мактанба. Бул уят болот, кызым. Ошондуктан эч кимге өзүңдү салыштырба. Аллах Таала бардыгыбызды бирдей көрөт. Кайсыл тепкичте болбогон, президент дагы кичине жогору тепкичте, сен дагы кичине ылдыйраак тепкичте, бирок Кудай Тааланын алдында бардыгыбыз бирбиз. Аллах биздин бардыгыбызга бирдей карайт. Сен билбейсиң, блогердин жан дүйнөсүндө эмне болуп атат. Эч ким ичиндеги кайгы проблемасын ачык кылып чыгарып койбойт. Жада калса эң жаман интернетке эч качан кайгысын, проблемасын айтып чыкпайт. Ичиндегисин билдирбейт. Ичинде мынандай согуш болуп атат аныкында. Сен билбейсиң аны. Жакшылык менен жакшылык кылган иштери, күнөө кылган иштери, бул жактан жеген арамдары, бул жактан жакшы иштери мана ушундай болуп, каша болуп жатат, шакарап болуп жатат, аны сен билбейсиң. Аны жагын интернеттен реклама жашоосун көрүп алып, өзүңө эч качан бирөөгө салыштырба. Анан наалыба эч качан. Кудай буга берип атат, мага бербейт. Бул өнөгө эле кетип атат, бул болуп эле кетип атат. Эч күйгөн адамдар бар да. Жок. Аллах Таала бардыгыбызды бирдей көрөт. Бирдей бакыт берет. Болгону шашпа. Бардыгынын өзүнүн орду бар.